Биздин атыстанда бир 1 миллион сом бар. Машалла. Ассаламу алейкум, урматтуу коомдук туугандар, жигиттер, жалпы ошолордун ичинен эле 92-жылкы Жети жигиттери мына бир 2 күндүн ичинде миллиондон ашыгыраак акча чогултуп койдук. Ага чейин Аскар биздин досубуз болгондуктан, балдар көп айтты, ошол жака эле баштагандан, Хамзадан баштап эле чоң суммаларды которуп атканбыз эле. Мына поколение деп баштагандан кийин койгула, жигиттер, Аскар досубуз, поколение деп айтат, поколенияден берели дейт да, миллиондон ашык акча алып келдик, жигиттер. Баардыгыңар аманаттарыңарды өзүңөргө айтканга буквально жеткиребиз, жигиттер. Баарыңардан Алла ыраазы болсун, рахмат. Мына аманатыңарды берип атабыз. Эй, туугандар, нары жүргүлөчү, пожалуйста, эй. Аскар, кудайым буюрса, Аскар таштап кетти дебеңиздер. Мына, кудайым буюрса, Аскар флагман менен жана ошондой эле Бак автосалонго өткөрүп берип атат. Биз ошону ар дайым колдойбуз и колдоп келгенбиз. Биринчилерден болуп мына Баха Дамкеда биздин 92, силер 92 болуп калган үчүнүздөр биз сыймыктанабыз. Баха, Аскар, мына биздин атыбыздан 1 миллион жана ошондой эле мына 3000 доллар сертификат. Өскүн кыргыз, өз тилиңди колдогуң, кайрымдуу бол, бири бириңди колдогуң. Эркин, күчтүү эр Манастын урпагы, кыргыз деген эгемендүү эл болгон дегендей, Аскар досубуз кыргыздын кыргыз экенин көрсөттү. Ассаламу алейкум. 92. Киресиң, киресиң, азыр жылкы.